Akbura Daryasının jektlerin bekömdö işleri ulanuuda. Долбоорго ылайык Дарьянын 5400 метр оңдолуп, жашылдандырылат. Жумуш эки этап менен жүргүзүлөт. Азыр биринчи этабы жүрүп, жээктин 2500 метр бекемделип жатат. Долбоордун тендердик баасы 252 миллион сомду түзүп, жергиликтүү жана республикалык бюджеттен каражат бөлүнөт. Бул биткенден кийин жээгинде таштан тизилген таштан кийин 2 метр тротуар болот, жөө адамдар жүрө турган. Андан кийин 1 метр газон, андан кийин 3 метр веледорожка болот. Велосипедтер жүрө турган веле жол болот. Мага окшогон жерлерде аллея болот, бак тигилет, скамейкалар коюлат. Андан кийин жанагындай парковка катары велосипедчилер келип, велосипедтерин жер коюп, эс алып, кайра дал ши минтип кете бергенге болот. Ош шаарында Балажан бакчасынын курулушу бүткөнүнө 1 ай болду. Курулуш иштери 2019 жылы башталып, жергиликтүү бюджеттен 23 миллион сом бөлүнгөн. Азыркы тапта толугу менен бүтүп, ичинде заман талабына ылайык шарт түзүлгөн. Пандемияга байланыштуу балдар бакчасынын иштөөсүнө уруксат бериле элек. Бирок ошентсе да 120 орунду бул билим берүү мекемесинде тарбиялануучу балдардын тизмеси аныкталып жатат. Бул бала бакчага ушул аймактагы балдар кабылданат. Ал балдардын саны 120 адам болуш керек. Ата-энелер электрондук кезекте туруп, азыр документтерин алып келип тапшырып жатышат. Азыр бала бакчаны балдарды ачылганда кабыл алганга биз тап даярбыз. Ош шаарында 42 мамлекеттик 33 жеке мектепке чейинки билим берүү мекемеси бар. Балдар бакчаларында 17 миң жеткинчек тарбияланып, бул балдардын 45% гана түзөт. Калган нарестелеринде бакчага барыш үчүн быйыл 3 бала бакчанын курулушу жүрүп жатат. Дагы экөөсүнүн курулушу бүтүп, тапшырууга даяр турат. Ошондой эле Ош шаарынын Манас Ата шаарчасындагы спорт комплексинин курулушу бүткөрүлдү. Курулуш иштери 2019 жылы июнь айында башталган. Жаңы спорт комплексте жуунуучу, чечинүүчү каналары жана ашканасы бар. Бул аркылуу аймактагы жаштардын спорттун бир нече түрү менен машыгуусуна шарт түзүлдү. Бул жерде эркин күрөш, греко-рим күрөш, дзюдо, тэквондо, карате, ошондой эле жеңил атлетика, волейбол, баскетбол жана көптөгөн түрлөрдөн машыктырып, ошондой нерселер болот. Бул спорт комплекс эл аралык немеге талаптарга полностью жооп берет. Ошол полностью көрүүчүлөргө шарттар түзүлгөн. 250 адамга чейин орундар бар. Аталган спорттук мекеме Иран Ислам Республикасынан бөлүнгөн гранттык каражатка курулду. Ошто жаштарды спортко тартуу, аларга шарттарды түзүп берүү иштери мындан ары да улантылат. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.